Адекс фирмага үй салдырдык. Буюрса, баары ойдогудай бүттү. 2 жыл кыштадык. 2 жылдын ичинде кыш бизге үйүбүз жупжулуу болуп берди, жылуулукту жакшы сактайт экен. Свет менен эле чыктык, отопление свет менен өтө көп деле кеткен жок. Бир жылытып алсак, көпкө жылуулукту сактайт экен. 1,5 миңден төлөп аттык, 1300, 1500дөн төлөп аттык айына. 3 айда? 3 айда 4,5 миң сом, ушундай эле. Ооба, ошо менен эле чыктык. Рахматыбызды айтабыз Адекс фирмасындагы балдарга, чоң рахмат, ишиңиздерге ийгилик.